мисалы бир жерди, бир айыл болобу, бир шаар болобу, же биздин мисалы бул жерди деле үстүнөн караганда Муравейниктин Кумурсканын уюгунан, кумурскалардан айырмасы жок да. Мисалы асманга көтөрүлүп барсак, ар бир адам баары окшош, баарыбыз ушул мындай бизди мындай адам деп айтылабыз да. Анан ошол эле учурда ар бир адам бири бирине окшошпойт. Ар бир адамдын өзүнүн тарыхы, өзүнүн окуясы, ар бир адам мындай личность болот, индивидуальный болот ар бир адам. Ошондой ошого мындай байланыштырып, бирок мындай адамдардан эмес, ушул үйлөр менен салыштырдым да. Адамдар мына ушул үйлөрдө жашайт, ушул үйлөрдү курат. Анан кийин бул жерде көргөзмөдө да көрүп аткандай, жалгыз үйлөр бир адамдын бетин көрсөтсө, мында мол артында мол турган үй, бул мындай үстүнөн караган адамдар бир мындай массага айланып, кумурсканын уюгундай болуп таанылбай турган көрүнүш. Если говорить о самом художнике, то это, конечно же, школа, школа Сурикова. После участия в разных выставках в Европе, в Москве, и более 10 лет он, получается, был, скажем так, в Москве и в Европе в целом. То есть в этом плане у него есть опыт и опыт видения, инструмент видения.